Ассалому алейкум, жалпы эле YouTube көрүүчүлөр, амансыздарбы, туугандар, мекендештер, Россияда иштеп жүргөн биздин мекендештер, амансыздарбы, туугандар? Бүгүн число 5-сентябрь 2024-жыл. Бүгүн кандай болуп калды, достор, чогуу көрөбүз. Доскредо банктан 0,930 экен, ал эми доллар 84,20. Доллар бүгүн дагы түшүптүр, бирок рубль эмнегедир шашпай көтөрүлүп жатат, достор. Бирок ушуга дагы шүгүр, обменкаларда 0,925 экен, достор. Түшкү курс, саат 1 болуп атат, достор. Ноокаттагы курс. Ал эми кийинки банк Коммерческий Кыргызстан банктан 0,925 экен, достор. Бирден лайкты басып коюңуздар, жакшы ниет кылайлы, рубль алга деп жазып коюңуздар комментарийге. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан. Ден соолукта, сак саламатта жүрүңүздөр, достор. Ал эми кийинки банк Банк Азия банкта кандай болуп калды, достор, көрөлүчү. Банк Азия банкта дагы 0,930 экен, доллар бул жерде 84 сом 10 тыйын экен. Мына ушундай, достор. Сак саламатта калыңыздар, баарыңыздардан Алла ыраазы болсун.